Кечиргиле, аталар. Жерге киргир көрө катын, курсак мүнөз муун болдук, коён жүрөк уул болдук. Силер бизге таштап кеткен мекендин ташын талкан, жерин жексен сапырдык. Ынтымакты сактай албай, жаат болуп туш тарапка чачылдык. Каадабызды, наркыбызды унуттук, калбай калды сезимибиз улуттук. Алдей айткан энелердин ыры жок, эне тилди чанып салдык, сатылдык. Кечиргиле, аталар. Азыр бизде кул мүнөздүк жайылган, баштагыдай батылдык да, баатырдык да жоголуп баратабыз. Майдаланып, үзүлүп, ушаланып, күбүлүп. Силер көрдө ыйлап жаткан убакта душман турат сүйүнүп. Карааныңар калка карга окшошуп, келсеңер не тирилип? Кечиргиле, аталар. Башыңарды салып берип душманга, сактап калган мекендин туш тарабын кесип саттык. Анан да тартуу кылдык бир бөлүгүн коңшуга, бир бөлүгүн Кытайга. Андан башка калбады эле эч айла. Кечиргиле, аталар. Азыр болсо бийликтеги төбөлдөр эркиндикти камап жатат түрмөгө, а эркиндик жатат азыр түрмөдө. Акынды да, жакырды да камашты, камап алып, зордук кылып сабашты. Баары бирдей бир чечимде: сүйлөбө, кокус эле сүйлөй койсоң, жулам дешип тилиңди. Кадимки эле ач бөрүдөй тигилди. Кечиргиле, андан башка не чара? Кечиргиле, аталар. Курсак мүнөз муун болдук, коён жүрөк уул болдук.